Мээримдүү жана ырайымдуу жараткан Алла Тааланын аты менен баштаймын. Акыркы пайгамбарлардын мөөрү таажысы болгон таква жакшы инсандардын, момундардын жол башчысы, жалпы адамзатты жакшылыкка үндөгөн, жамандыктан кайтарып бардык жакшылыктарда үлгү аныктана күзгүсү болгон пайгамбарыбыз Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга көптөгөн салам салаваттар, дуай саламдар болгон болсун. Кудай таалам баарыбызга эки дүйнөлүк бакыт, бекем ыйман, чын ден соолук, адалга ыктап жашап, арамдан алыс болууну Кудайым жалпыбызга насип кылып, өнүгүп өскөн өлкөлөрдөн, коомдон болууну Кудай таалам баарыбызга насип кылсын. Жаштарыбыз туура багытын жоготпосун. Улуу адамдар ошол өзүнүн акылы менен, өзүнүн ушундай бир үлгү жашоосу менен ар дайым жаштарга жакшы гана ушундай бир жолдо устат, ага, ата болуп жүрө берүүнү Кудай таалам улумуңга дагы насип болган болсун. Эми бүгүнкү сабагыбыз мынакей Курбан айты баарыбызга жакындап келе жатат. Кудай таалам ушул мусулмандардын эң чоң майрамдарынын бири болгон бул майрамга баарыбызды жеткирсин. Аман эсен, ден соолукта, үй бүлөбүз, эли жерибиз, жалпы мусулман коомчулугу менен биргеликте. Демек андай болсо биз ушул курбандык малды ал кандай союлуш керек, анын шарттары, кайсы күнү, ушул туурасында бир аз сөз кезек кылсак, анан бул окула турган китеп ислам үммөтүнүн даанышман адамы деп таанылган эң чоң Индия өлкөсүндөгү, Пакистан өлкөсүндөгү ханафи мазхабтагы аалымдардын бири Хакимул Умма Ашраф Али Таханауи деген улуу имамдын китебинен окумакчыбыз. Бул киши мындай бир номерлерге бөлүп сонун кылып тыянактап жазып кеткен. Курбанчылык маселеси дейт, курбан айтта мүмкүнчүлүгү жеткен адам ошол курбанчылык союу милдет, важип амал болуп эсептелет. Ким аны сойгон болсо Кудай тааламдан эгедер, көптөгөн сооптарга эгедер болуп жакшылыктарга жетишкен болот. Ал эми кимдин мүмкүнчүлүгү болуп билип туруп сойбосо ал адам важипти таштаган күнөөкөр болуп калышы толук ыктымал. Ошол себептен курбанчылыктын өзү туурасында кандай хадистер, кандай пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын шыбагалуу жакшы сөздөрү келген, ушуга кезек берсек, азыреттүү пайгамбарыбыз Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи вассалам мынтип айтат: адам баласы курбан айт күнүндө Алла Таалага ушул курбанчылык сойгондон да артык эң бир жакшы амалды таппайт дейт. Демек курбан айт күндөрү, мынан биз ал Кыргызстанда биздин азыреттүү муфтийибиз эмне деп бекитти, жалпы мусулмандардын башчысы ушул июл айынын 9-уна туура келди деп атат. Эгер андай болсо, ушул курбан айт күнү Кудай таалага эң бир жагымдуу, сүйкүмдүү болгон амалдардын эң чоңу бул адам баласынын курбанчылык чалып сойгону болуп эсептелет. Мына ушул курбанчылыгы кыяматта бикуруниха деп атат. Кадимкидей кочкорлуу, мүйүздүү кочкорлуу сое турган болсо, ошол кочкор мүйүзү менен мал, мисалы бодо мал союла турган болсо, ошо өзүнүн туягы менен, үстүндөгү жүндөрү менен, териси менен толук кадимкидей келип бул адамга күбөгө өтөт дейт. Бул мени курбанчылыкка чалып сойгон деп Кудайдын асында өгөгө өтүп, жана адамдын сырот көпүрөсүнөн ылдамдыгы өтө тез болуп жеңил желпи өтөт дагы Кудайдын мээримине, ырайымына ээ болот дейт. Анан курбанчылык сойгон адамдын ошол баягындай союп баштаганда кан жерге жетпестен туруп ал адамдын орду бийиктен жазылып, ал адамдын бардык күнөөлөрү ихласына, ал адамдын ниетине, пейилине жараша бардык күнөөлөрү кечирилиши толук ыктымал деп айтылып эскерилип атат. Бул хадис имам Ибни Мажа алып келип атат. Экинчи бир хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын доорунда өмүр кечирген улуу инсандар келип: о Алла Тааланын элчиси, о улуу пайгамбар, бул биз курбандыкка чалып аткан малдарда биз үчүн кандай сооптор бар, биз үчүн кандай бир убадалар бар деп сурап кетишкенде, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам түшүндүрүп айтып атат: бул суннату абикум Ибрахим, чоң атаңар ошол Ибрахим пайгамбардын аздектеп таштап кеткен бул сүннөт жолу. Алла таалам ошол сойгон курбанчылыгын кабыл кылып, кыяматка чейинки үммөткө ыраазы болунган амал катары бекитип таштап кеткен деп атат. Бул Алланын элчиси. Андай болсо ал чалган курбанчылыктарда биз үчүн кандай сооптор, кандай жетишкендиктер бар десе, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам тарыхта кала турган сөздү баса белгилеп, минтип жар салып айтып атат: бикулли шаратин хасана,
ошол курбанчылыкка союлунган малды, мисалы кой баласы, бодо мал дей турган болсо, ошол бодо мал, анан жанагындай төө табыла турган жер болсо, төөнү курбандык чала турган болсо, мисалы араб өлкөлөрү же Монголиядагы мусулмандар, мисалы Казакстандын кээ бир жеринде төөлөр жүрө турган жерлерде. Айтор ошол курбандыкка чалынган малдын канчалык баягындай канча тал түгү жүнү боло турган болсо, ошончолук сооп жазылат деп атат. Сахабалар айтты: "О Расулуллах, ал эми ошол курбандыкка союлунган малдын жүнүнө дагы тете сооп берилеби бизге дегенде, бикулли шаратин минас суфи хасана, терисиндеги жонундагы канчалык ошондой кылдар, канчалык баягындай жүнү болбосун, ошончолук эсепсиз соопторду Кудай Таалам союп аткан адамдын ниетине, ошо Кудайга канчалык бул пейилин ниетин түздөп атат, ошого жараша сансыз, чексиз соопторду насип кылат" деп белгилейт бул хадисти дагы имам Ибн Маже бизге жеткирип берип атат. Анан курбандыкка союп аткан адам, мусулман адам курбанчылыкты даярдап, ошону союп аткан учурда ушундай ниет кылып айтуусу сүннөт болуп эсептелет. О Кудай, инни ваджахту вачия лиллади фатарас самавати вал ард. Кудай Таалам, бул курбанчылыкты союудан жалгыз өзүңдүн гана ыраазычылыгымды көксөп максат кылып жатамын. Ханифа ва ма ана минал мушрикин, туура жолду туу тутуп, түнөк тутуп, мен сага эч качан шерик кошпоймун. Жалгыз өзүңдүн атыңа гана ыраазычылыгыңа бул курбандыкты союмун деш керек. Инна солати, менин окуган намаздарымдын баардыгы, ва нусуки, сойгон курбанчылыктарымдын баардыгы, ва махияя, керек болсо тирүүлүгүм, дем алып мындай бир жашоо, тирүүлүк, жалган жашоодо өмүр кечирүүмдүн өзү дагы, ва мамати, кайтыш болуумдун өзү деле, ажал келип жеткен соң ошо кайтыш болгонумдун өзү дагы, лиллахи роббил аламин, бардык жашоом Кудай сенин ыраазычылыгың үчүн, ла шарика лак, ла шарика лаху, демек сенин эч кандай, жараткан Алланын эч кандай шериги жок. Умирту ва ана минал муслимин, демек мен бул буйрукка буйрулдум, курбандык союуга, чалууга, мен ошол Кудай Тааланын момун мусулман пенделеринин биримин. Аллахумма минка ва илейк, бул жакшылык, байлык, тирүүлүк, оомат, ошол баардык жакшылыкты Кудай Таалам өзүң ыроолоп тартууладың мага, ошол ыроолоп тартуулаган сый белектин кайсы бир бөлүгүн мына өзүңдүн жолуңда кайра, өзүңдүн жолуңда ыраазычылыгыңды көксөп, туу тутуп, ошону союп атам деп ушул нерселерди ниет кылып айтуусу сүннөт, мустахаб, жакшы амал болуп эсептелет. Эми бул арабчасын билген адамдар үчүн, же ошол кирил алфавитин ошентип которуп жазылса бир жөн, анан билбеген адамдар азыркындай кыргызча кадимкидей Кудайга калыс ниет кылып курбандыгын сойсо, ал дагы ниетине жараша соону ала бермекчи. Анан союп бүткөндөн кийин ушул дубаны кылыш керек: Аллахумма такаббалху минни кама такаббалта мин хабибика Мухаммадин ва халилика Ибрахим алейхимас салату вас салам. О жараткан телегей тегиз Кудайым, жараткан Аллахым, мына ушул убагында өзүңдүн эң жакын досуң болгон Ибрахим пайгамбар жана эң сүйүктүү элчиң пайгамбарың болгон Мухаммед саллаллаху алейхи ва салламдын, бул улуу инсандардын, эки пайгамбардын өзүңө жакын болгон, сойгон курбанчылыктарын кабыл кылгандай эле кынтыксыз, кемчиликсиз, менин дагы сойгон курбанчылыгымды өз дарбегиңден кабыл кыла көр, соун бере көр, эли жерге тынчтык бере көр деп ушинтип дуа кылганы жакшыраак, сүннөт болот дейт. Кийин курбандык союу кайсыл инсандарга милдет болот? Баардык эле инсандарга эмес экен да, белгилүү шарт менен. Кайсыл инсандарга десе, ошол эң биринчи кезекте садака битир кимге чыгарыш милдет болсо, ошол адамга дагы курбандык малды союу, сатып алуу милдет болуп эсептелет. Садака фитирди биз билебиз да, мынакей Кудайым өмүр берип рамазандагы парз орозону кармадык, кармагандан кийин айт күнүндө баардыгыбыз кечикпестен ушул ага чейин деле, же ошол күнү мисалы садака фитирди чыгардык. Биздин муфтий атаны сонун кылып бакытып кыргызча чыгарып койду: "Буудай менен чыгарсаңар, мындай акча менен чыгарсаңар жакшыраак" деги муктаж адамдардын, жакыр адамдардын муктаждыгын өтөөгө акча көбүрөөк мындай бир салымын кошот дегендей кылып чыгарды го, ундан буудайдан мынча чыгарат депчи. Ошол бааларды чыгарууга кудурети жеткен адамга дагы ушул курбандык сатып алып, тыйынын топтоп, акчасын топтоп курбандык малды чалуусу курбандыкка, бул милдет болуп эсептелет. Эгерде адам, эркек адам өтө бай, мүмкүнчүлүгү бар, колунда бар боло турган болсо, ал адамга демек өзүнүн эле атынан эмес, биринчи кезекте өзүнүн атынан, андан кийин жакын туугандарынын атынан дагы союусу мындай бир мустахаб, жакшы амал болуп эсептелет дейт.
Kanday bayağınday kaytış bolup ketken markumdarın atınan da atat. Atası, enesi, jakın misalı, atalaş ağası, atalaş ejesi, enesi, karındaşı, eme tağdırışında eken kaytış bolup köz jumğan bolsa, mümkünçülügü bolup tursa, oşolordun atınan dağı bir kurbandık soyup koygonu jakşı bolu esepteled deyip. Андан кийинки маселе, бирок мусапыр жолоочу адамга курбандыкты сатып алып союш милдет эмес. Милдет эмес бул, бирок ошого карабай мүмкүнчүлүгү жетип, айылдагы адамга акчасын жөнөтүп которуп, союп курбандыкка курбандыкты сатып алып, менин атыман чалып союп койгула десе ал өтөт. Бирок милдет эмес. Бул баягы жума намазы сыяктуу да. Мусапыр жолоочу адамга, жолдо жүргөн адамга жума намазы милдет эмес, бирок барып жума кыла турган жерге туш келип имамга уюп окуп калсаң да окуса пешимдин ордуна өтөт, пешимди окуп айтказасын. Бул дагы ошо окшогон маселе. Курбандыкты союу убактысы бул курбан айт күнүнүн таңынын таң баягындай жарып таң киргенден баштап бул убакыт келет дейт. Ошо курбан айттын биринчи күнү, экинчи, үчүнчү күнү. Мисалы курбан айттын үч күнүндө ушул курбанчылык чалына турган күн болуп эсептелет. Эң мындай сооптуу убактысы соо көбүрөөк боло турган убакыт курбан айттын биринчи күнү. Андан кийин экинчи, анан үчүнчү күнү болуп ушинтип кете берет. Анан ошол көбүнчө шаар жергесинде турган адамдар барып курбан айт намазын окуштан алдын курбанчылыгын союбаш керек болот. Барып ошол курбан айт намазына күбө болуп катышып окуп келген соң анан курбанчылыгын чалышып ошондон анан даамсызат. Ошого курбан айт намазына чыга турган адамдар мустахап эми жакшы көрүлгөн амалдардын бири катары шарыятта эч бир нерсени оозанып тамактанып чыкпастан эми баягындай өтө катуу суусап атып ырысык болуп атат, мейли суу ичсе, бирок ошол даамсызбай, даам татпай барса келген келип курбанчылык союп ошонун этинен жей турган болсо бул жакшыраак экен. Анан баягы ашказанында башка ооруй турган адам чыдай албай турган болсо ал бир жөн. Бул эми мустахап амал. Кийинки маселе курбан айттын алгачкы убактысын айттык. Ушул курбан айт деп белгиленгенден таң аткандан баштап кирет негизи. Анан айыл жергесинде башка өкүм болот, шаар жергесинде барып намаз окуп келгенден союп башташат дедик. Акыркы убактысычы, акыркы убактысы ошо курбан айттын үчүнчү күнүн күнүнүн батуусуна чейин. Күн батканга чейин үлгүрүп союп калса эсеп, үчүнчү күнү күн батып кетсе кылайып, анда ал үлгүрбөй калды. Күн батып кетсе үчүнчү күнү, күн батып кеткенден кийин сойгону эсептелбей калат. Күн толук ошол баткандан кийин күн батыш тараптан эсептелбей калат, өтпөй калат деген сөз. Эми ошол курбан айттын үч күнү, эң жакшысы биринчи күнү деп айттык, үч күнү союла турган мөөнөт дедик го, мерчемделген убакыт. Ошол күндө күндүзгү күнү дагы союсо болот, кандайдыр себептер менен жумушта болуп калып, ар кандай жагдай болуп калат да шарт. Күндүз сой албай калса ошол үч күн ичинде, үчүнчү күнгө чейин, эми күн батканга чейин. Биринчи, экинчи күн өзгөчө, түндө деле союсо болот дейт. Болгону баягы күндүз сойгону жакшыраак болот, анткени малды муздап атканда кыйнап албастан туура эмес тамырлар кесилип калбасын дейт. Эми азыр свет деген маселе бар, илгеркидей эмес башка деген маселе бар. Күндүз кандайдыр себеп менен бошобой өтө бир зарыл. Мисалы кээ бир адамдар мамлекеттик жумушта болуп калат, кээ бир адамдар жанагындай мугалимдик кесип аркылап калат, башка башка болуп калат, колу бошой албай кала турган болсо ал адамдар айла жок ошо түнкүсүн жарык кылып туруп малды, жаныбарды кыйнабай туруп сое турган болсо ал дагы өтөт. Бул биринчи, экинчи, ошол үчүнчү күндүн курбан айттын күн батканга чейинки учурда айтып атат. Кийинки маселе, эгерде эркек адам мусапыр болуп анан үчүнчү күндүн күн батышына чейин жергиликтүү адам болуп кайтып келип калса өзүнүн кичи мекенине, же болбосо ал адамдай бир колунда жок болгон болсо, кедей деп айтпайын, эми колунда жок болуп турган болсо тартыш болуп, анан үчүнчү күндүн күн батыш убактысына чейин, күн батканга чейин кандайдыр себептер менен бирөө карызын кайтарып берип калды, же бирөө акча береке берип калды айтор, же болбосо чоң бир маяны алып калды ошол бир курмандыкка жете тургандайчы, сатып ала тургандай. Ошончолук өлчөмдө бай болуп кала турган болсо ал адамга анда курбанчылык союу милдет болот дейт. Ошо үчүнчү күндүн батышына чейин ушул нерселер орун алып калса. Анан кийинки маселе курбанчылыкты союуда эң жакшысы эгер жакшы сое турган болсо мурда кийин ошол. Эми бул кыргыздын биздин каада салтыбызда бар нерсе да, ар бир эркек жигит мына ушул нерсени билиш керек. Кой союп ошону устукандап, биз баягындай меймандос үй бүлөдө ошол нерсенин баардыгын коноктор келгенде башка келгенде устукандап бөлүп берет эмеспи? Ошон үчүн биз ушул өзүбүздүн динге туура келген
кайра баса белгилеп айтам, динге туура келген каада салт, нарк насилибизди мындай көз жазында калтырып, унутта калтырбаш керек. Биз анткени Кудай Таала улут коон кылып жаратканы, бул бөлүнүп бирин экинчиден кыйын түш көтөрүп, кыйын сезип эмес, өзүнүн жакшы жагынан, өзүнүн үлгүлүүлүгү менен, маданияттуулугу менен, такыбачылыгы менен шариятты бекем кармангандыгы. Анан өзүнүн туура маданияты менен, анан өзүнүн туура нарк насил каада салты менен шариятка каршы келбеген. Ошону менен айырмаланып, баягындай жашоону зэригиштүү кылбаш үчүн, бири-бирин ошол маданияты жакшы жагынан тааныш үчүн. Бул нерселерди биз эстен чыгарбашыбыз керек. Улуумун, күчүмүн ортосундагы байланыш тыгыз болуш керек. Анан биз жаштар улууларды чанып, көз келбей, мугалимдерди көз келбей, мамлекетибиздин баарлыктарына мындай маани бербеси кыйын болуп калат. Бул биздин мекенибиз, бул биздин Кудай Тааладан берилген ушундай бир кандай жакшы элбиз, кандай жакшы өзүбүздүн жакшы жерибиз бар, ошону кармап, ошону ынтымак менен жакшынакай өсүп, бекем кармап калыш керек. Эми сөз ошондон чыгып атат, эгер өзү ошол каада салттан мурда кийин жакшынакай кой союп, мал муздап, устукандап жүрө турган болсо, колунан келсе анда өзү сойгону жакшыраак курбандык малына. Анткени бул чоң ибадат, ибадат өз аркылаган жакшыраак болот. Ал эми буга чейин мисалы майды, малды соя албай, устукандап, муздай албай кала турган болсо, анда башка бирөөнөн жардам тилеш керек, же болбосо кээ бир үй бүлөлөрдө эркек адам болбой калат, башка өлкөлөргө иштеп кетип калган болот, же кайтыш болуп калган болот. Мисалы Кудайдын тагдыры ошондой учурда, мисалы башка адам болуп калса, аял заты сойгонду билсе, же башка болуп калса, башка бирөөнү буйруш керек. Ошол учурда анан бирок өзү барып колдон келсе ошол нерсени күбө болуп туруш керек. Же болбосо мисалы бирөө дүйнөнүн бул бурчун мында болуп калат, мисалы Америкада дейли, анан Кыргызстанга акчага отуруп салат да ошол жерден курбанчылык союла турган болсо, жок дегенде ошол күбө боло тургандай түз эфирде эмеби, азыр замандан өнүккөн болуп атпайбы? Ааламдашууда аалам айыл сыяктуу болуп калбадыбы? Анан ошентип айтор, жакын болсо же алыс болсо да айтор, замандан өнүккөнүн пайдаланып туруп ошого күбө боло тургандай болуш керек, же болбосо ошону тартып жөнөтүп коюш керек деп атат. Же болбосо ошонун атынан дуба кылып коюш керек. Кийин курбандык малды союп атканда курбанчылыкты союуну тили менен айтып ниет кылыш шарт эмес. Айтса жакшы, бирок жүрөгүнөн билип турса болду. Бисмилла Аллах Акбар деп жүрөгүнөн билип, бул Кудай үчүн союлган мал деп турса ошол жетиштүү болот. Бирок эң жакшысы жана сабактын башында китепти ачканда ушул дубаны кылыш керек деп айтпадык, ошону оозу менен айтканы мустахаб сүннөт, жакшы амал болуп эсептелет. Кийин эркек адам жалпы курбандыкка союла турган мал үч жыныстан, үч түрдөн болмокчу. Биринчиси ошол кой баласы, экинчиси уй баласы, анан үчүнчүсү төө баласы. Мына ушулардан гана союлат. Мисалы эми биз жылкынын баягындай жылкынын үстүндө чоңойгон, Орто Азияда өзгөчө биз аттын үстүндө чоңойгон балабыз да, ат үстүндө ойногончо. Анан аттан эмнеге союлбайт деген суроо балким жаралып калышы мүмкүн адамга. Эми ал ошол пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям малдардын ичинен ушул нерсени гана буйруп өткөн. Атты курбандыкка чалган өтпөйт мисалы. Кой баласы, уй баласы, төө баласы гана. Анан бул үч түрдүн ичине бул үч түргө жакын болуп келген, ошол жынысына жакын деп таанылып билинген малдар да союла берет. Мисалы койдун ичине эчки да кирип кете берет. Болгону ошол эчки минимум жок дегенде бир жаш болуш керек, бир жылга толгон. Анткени эчки баласы өтө майдарак, майда мал болот дагы, жок дегенде бир жылга толгон болсо мындай бир союмга жарай турган, курбанчылык өтө турган болот. Кийин кайсы бир бөлүгү бейбачара муктаждарга берип, жетим жесилдерге бериле турган болсо дагы, алардын оозу майланып кичине бир эт колунан устукан кармай тургандай болотчу. Ал эми коозу дагы кирип кетет, бирок коозу жок дегенде алымдарыбыз айтат, 6 ай өтсүн дейт. 6 ай өткөндө мындай бир өтө чоң, көзгө көрүнүктүү болуп, бир жылдык коюлор менен кошкондо алар менен мындай айырмасы деле көп билинбей тургандай болсун дейт коозу баласычы. Демек ушул койго коозу күчтүү, мындай бакубат коозу кирип кетет, анан эчки дагы кирип кетет дедик, бир жылдык эчки. Ал эми уй баласына топоз кирип кетет. Эми бизде канчалык топоздор бар? Мисалы бизде өтө сейрек болуп баратат, Монголияда, кошуна өлкөлөрдө, Казакстанда көп булар мисалы. Анан буларга ошол үч түлүк малда кой баласы болсун, уй баласы болсун, төө баласы болсун, булардын эркек ургаачы экөө тең жарай берет. Бул гону кайсынын, кайсыл түрдүн эти мындай жегенге жакшы болот, ошонусу сооп турак болуп эсептелип кете берет. Кой баласы бир эле адамдын атынан чыгарылат, жети адам биригип туруп койго шерктеш болдук десе өтпөйт. Же болбосо былтыр дагы суроолор келип калган, азанчы азанчыны союптур да деп баягы корозду сойсо курбанчылык өтөбү десе, жок, ал өтпөй калат.
Ал мындай кошумча нафил катары болушу мүмкүн, бирок моюнда миллет болгон нерседен эң азы жок дегенде кой, эчки жана айттык 6 айлык бакуат жанагандай жакшы багылган козу баласы болсун дедик жок дегенде. Анан кой баласында 2-3 ширектешип атса өтпөй калат, бир эле адамдын атынан өтүп калат. Ал эми уй баласы менен төө баласында 7 адамдык өтөт. Бирок ошол 7 адам мисалы 7 адам болсун, же болсо 7 адамдан аз болсо деле өтө берет. Анан бирок жанагы 7 адамдан көп 8 адам, 9 адам болсо, диги бодомалдарга өтпөй калат анда. Андан кийинки маселе бая курбандык дурус болуусу үчүн 2 же 2'den көп адамдар шириктешкенде баардыгы тең, мисалы уйга 7 адам шириктешип атат, букага же төөгө 7 адам шириктешип атат, 7 тең жок дегенде эле акыйканы, же болбосо ошо курбанчылык деген курбанчылык малды биз сатып алып атабыз деп баардыгында ниет болуш керек. Оозу менен тили менен айтпаса да жүрөгүндө курбанчылык мал экендигин билип туруш керек. Мисалы жөн эле 10 жылдыкка же 20 жылдыкка же жөн эле ушундай бир шелени катары десе ниет өтпөй калат анда. Атайын курбандыкка союла турган малды биз сатып алып атабыз, ушуга шериктешип атабыз деп баардыгынын ниети болуш керек. Анан алардын бирөөсү мисалы 6 адам курбандыкты ниет кылып 7-нчи адам жөн эле эми этти союп ушу менен этти бөлүшүп алган жатабыз деп этти гана максат кылса ал курбанчылык өтпөй калат. Биринин кесеп эти баарына тийип калат да. Баягы биздин кыргыздын сөзүнө макалына туура келип калат да, бир кумалак деп чипек карынды чиритет деп. Ниет баардыгыныкы туура болуш керек. Анан өтө зарыл маселелердин бири жылда ушундан суроо туулуп калат. 7 адам же 7 адамдан аз адам уй баласына бодомалга шериктешип калса, ошонун акчасын бөлө келгенде, этин бөлө келгенде жетөөсүнүн бирөөсүнө жетпей кала турган болсо, эч бирөөнү көтпөй калат. Ар бири тең ошон акчаны бөлө келгенде, мисалы бодомал канча болуп атат, мисалы биздин Кыргызстаныбыздын шартында. Мисалы же болбосо кайсы жерде болбоңуз дейм, ошону 7 адамга баасын бөлүш керек бычып. Анан эми баардыгы бирөөнүкү жетпей атып болуптур, биз жетпеген бөлүгүн көтөрөлү, жардамдашып десе мейли, бирок бирөө аз эле кошом, ушул кошуу шарт менен десе болбой калат, баардыгы бирдей бөлүш керек. Анан ниет маселесинде да каралат, баардыгы ошо бирдей тең бөлүп алганы жакшы болот, анан акысын кетсе бир жөн анда. Бир адам кой сатып алды, ошо курбанчылык соем деп. Өзүнүн атынан соем деп атат, бирок башка бирөө ага шириктешип калып атат мисалы. Эгерде сатып алып аткан учурда, мисалы кой эмес, эми койго шериктешпейт да, уй баласын сатып алат, өзү жалгыз соем дептир. Анан сатып алып аткан учурдагы ниетке жарашат, каралат. Уйду жалгыз сатып алып атканда эгер бирөөлөр табылып калса шерик болом деп ошо сатып алып аткан учурда ушуну ниет кылса, кийин шериктешсе өтөт. Анан жок, жанагындай уйду сатып алып атканда жалгыз өзүм соем деп, кийин алтоо чогулуп калса ал адамдык өтпөй калат, аны жаңыдан ниет кылыш керек болот жалпыдан дейт. Эми кыскача ушундай, анан негизи бул жерде дагы окула турган маселе бар, азыр эми сабагыбыздын экинчи бөлүгү бар да, суроо жоопчу. Ошого мен баягы эң негизги орчундуу гана маселелерин козгоп өтүп кетейин. Кайсыл жаныбарлар курбанчылык өтпөй калат? Курбанчылык өтпөй калгандар бул өтө жаныбардын, ошол союла турган малдын көзү көрбөсү. Же көзү кылый деп коет, бар, бирок мындай кыйшайып жакшы көрө албайт. Булар өтпөй калат. Же болсо көзүн ошо 3-тен 1 көрбөй калса, куйругунун 3-тен 1 өлчөмүнчөлүк кесилип калса өтпөй калат. Анткени 3-тен 1 баардыгынын өкүмүн басып калат деген эреже бар да бул бөлүмдөчү, курбанчылык маселесинде. Өтө бир арык болуп, өзүнүн байлана турган акырына, жемчөбүнө басып бара албай турганда өтө арык мындай кыйшаңдап баса турган болсо аксап, ал дагы өтпөй калат. Ал дагы өтпөй калат. Анан өтө эле майы жок, өтө эле майы жок, өтө арык болуп калган болсо мындай бир эти деле көрүнбөйт, эти сөөккө жабышып калган. Ошол жаныбардан ачык эле сөөгө гана калып калганда анчалык арык мал дагы өтпөй калат. Анчалык өт. Анан тиши жок болсо ал жаныбар дагы өтпөй калат. Анан кээ бири тиши түшүп көп тиши кала турган болсо ал курбандык өтөт. Анан туубаса мүйүзү жок болсо, мисалы бодомалдыкычы, туубаса жоксо мейли кочкордугу, туубаса мүйүзү жок болсо өтө берет. Анан кээ бири сынып калса, кээ бири бар болсо болот. Анан өзү мүйүзү бар болгон түп орду менен бирөөлөр жүлүп башка кылып салган болсо же аралап кесип койгон болсо ал өтпөй калат анда. Адамдын айтор аралашуусу менен мүйүз эми болбош керек да. Кулагынын экөө тең кесилип калса болбойт. Анан туубаса кулагы кээде жаныбарлар ушундай болуп калат эми. Жарым кулагы жок болсо ал туубаса болсо ылайып болуп эсептелбейт. Мал бычылып калсачы, бычылып калса же жанагындай ошого окшогон нерселер болуп калса, аны эми баягы эттүү, эти ширин болот деп ушундай кылып койгон болсо жаныбарга баягы азап жеткизбеш керек, бирок ушундай абалда жаныбар табылса аны курбандыкка сойсо жарашат.
Кудай таалам баарыбыздыкын, баарыбызга жакшылык берсин. Кимде ким курбан айттын акчасын дайындап, курбан айт соем деп, бирок 3 күнүндө жетишпей калса, ал акчаны ошо садака кылып, бейбечара мискиндерге, жетим жесилдерге баягындай тартуулап берип койгону, белекке садака чаап койгону өтө туура болот. Кыскача өкүмдөр ушундай, буюрса кийинки эфирде эгер жетишип калсак, Кудайым буюрса, ал жерде ошо курбан айт намазы кандай окулат, андан ага чейинки жакшы көрүлгөн амалдар, анан курбан айтка барып келгенден кийинки жакшы амалдар туурасында сөз козгомокчубуз.